Ошо Уюштуруу комитетине, анын башында турган Манас районунун акими Жээнбеков Досмамбет Аматовичке жана Дүйшөбаев Мукталы Бошковичке, ушу Покровка айыл өкмөтүнө жана уюштуруу комитетине, Көк бөрү федерациясына ыраазычылык билдирип, ушундай чоң тамашаны тартиби менен, жакшынакай жоопкерчилиги менен өткөзгөн үчүн бир рахматыбызды айтып, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудай буюрса, эмки вторник, кудай буюрса, Кара Бура Бакайырда болот, дайын тургула. Андан кийинки Бакаят өткөзөт. Мына төрт оюн болот. Төрт оюндун негизинде Кыргызстан курама командасына Ынтымак менен Бакубатка өзүнчө оюнчулар, андан тышкары Кара Буурадан бир команда, Бакаятадан буюрса бир команда барат болуш керек, Дастан, биринчи лигадан. Анан айтып коеюн, урматтуу көрөрмандар, быйыл өзгөчө жыл, 22-жыл өзгөчө жыл деген, төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюну Турция мамлекетинде болот. Ал үчүн биз, кудай буюрса, Кыргызстандын биринчилигин Нооруз байрамында жана Сүймөнкул Чокморов менен Үсөн Кудайбергеновдун элесине арналган 9-май Жеңиш күнүнө арналган чоң турнирде кайсы команда жеңишке жетсе, ошол 50% команда өзү топтойт, калганын ошо Кыргызстандын курама командаларынан алат. Ошондуктан быйылкы жыл өзгөчө жыл, төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөргө даярдык. Ошол төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюнда Турция мамлекетинде, Изник шаарында Кыргызстандын желегин желбирете турган, Кыргызстан желегин желбиретип бара турган ушул эр азаматтар ушул биздин арабыздан чыгат. Ошондуктан эң эле биринчиси узун өмүр, чың ден соолук каалайлы, элибизге, журтубузга биримдик каалайлы, ынтымак каалайлы, бөдө кырсыктан алыс бололу, ошентен командаларга ийгилик каалайлы. Жана ошол жерден Көк бөрү федерациясынын президенти, Жогорку Кеңештин депутаты, өзүңүздөр билгендей, Көк бөрү федерациясына президент болуп былтыр июль айында шайланган Дастан Арысбековичке дагы ийгилик каалап, элибиз, журтубуз бир муштум болуп, ынтымакка келип, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарсак, ийгиликке жетебиз. Ошондуктан ынтымак тилейм. Жана айткандай, бул жерден фермер болобу, атуул болобу, ушул жерлерде айыл өкмөттөгү командаларга, райондогу командаларга жана областтык командаларга жардам бериш керек. Колубузду жакшынакай сунуп, жылуу сөзүбүздү, жакшы кебибизди айтып, жакшы наставление, жакшы кеп менен, жакшы маанай менен узатыш керек. Ошол Ноорузга узатып атканда ар бир айылдан чыгып аткан оюнчуга айыл өкмөт башчысы, райондон чыкса аким жана район жетекчилери, облустан чыкса областтын жетекчилери кол салым кошуп, ошол балдарга жакшынакай жылуу сөзүн айтып, кичинекей болсо да көңүл улап, конвертин берип, жакшы узатышыбыз керек. Ошондуктан кудай ошол күнгө жеткизсин. Тем более Нооруз мусулман майрамынын эң жакшы, эң кыйын, мыкты майрамдардын бири. Атуулда мына 30 жылдан бери жаңыдан Нооруз майрамына биз өтүп келатабыз. Ноорузда бул жер жаңырып, жаныбар кыймылдап, жашоо турмуш жаңыланган кезде, мына жаз айларынын жакшы күндөрүндө боло турган чоң турнир. Ошого жакшы маанай менен, жакшы даярдык менен баралы. Урматтуу көрөрмандар, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, анда эмесе курама команда менен тааныштырайын. Гимн барбы, бербейсиңби? Көк бөрүнүн гимнин бере бер. Ортодогу калыс мына Мусаев Урмат. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, урматтуу сүйүүчүлөр, ат жанында аман болгула, байгени болгула, таза. Жакшы оюн көрсөткүлө. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, урматтуу көрүүчүлөр, мына ачык көк түстөгү, өзүңүздөр билгендей, ачык көк түстөгү бул Талас районунун командасы, ал эми кочкул кызыл формачан бул Манас районунун командасы. Финал биринчи, экинчи орун үчүн. Мына өзүңүздөр билгендей, 15 мүнөттөн эки тайм. Эгер эсеп тең тең боло турган болсо, золотой гол 10 мүнөт, анан чечилбесе, буллит. Мына буллит. Анда эмесе команданын курамы менен тааныштырайын, урматтуу көрөрмандар. Ортодогу калыс, атайын мына Чүйдөн алганбыз, алдырганбыз. Бул Мусаев Урмат, көп жыл ар кайсы командаларга ойноп, кулак чапкан. Бүгүнкү күнү кайсы район жеңет, кайсы команда жеңет, буга баары бир. Ошондуктан калыс бололу, так бололу, сак бололу жана чечти, буллит деди, болду. Эч калыс айтты, болду, бир айткан сөз закон. Анда эмесе Талас районунун командасынын 5-номердеги оюнчусу, өзүңүздөр билгендей, Эмилбек уулу Турат, ак таноо деген күлүгү менен. Жок, ак таноо деген күлүгү менен, ак таноо деген күлүгү менен Эмилбек уулу Турат. Анда эмесе команданын курамы менен тааныштырайын. Команданын капитаны Төлөбеков Эрлан, 93-жылы туулган, Намыс деген күлүгү менен. Сагынбек уулу Дастан, 2-номер, 94-туулган, чапканаты Гектор. 3-номер Айдаркан уулу Эрсултан, 95-туулган, чапканаты Гайтун. 4-номер Жаңыбай уулу Рако Райымберди, 95-туулган, чапканаты Тоогора. 5-номер Эмилбек уулу Турат, 94-жылы туулган, чапканаты Ак тано. 6-номер Табыш Астаркул, 96-туулган, чапканаты Деңиз. 7-номер Шамбетов Сусарбек, 98-туулган, чапканаты Смерч. 8-номер Ашымбек уулу Нурбек, 95-туулган, чапканаты Койжуран. 9-номер Төлөбеков Эржан, 2002-жылы туулган, чапканаты Туман. 10-номер Рысбеков Майрамбек, 1994-жылы туулган, чапканаты Кара Шуңкар. 11-номер Кандымбеков Фархат, 2001-жылы туулган, чапканаты Байтору. 12-номер Талантбек уулу Эрбол, 1999 туулган, чапканаты Алай. Команданын өкүлү Жоробеков Нурлан, жетекчиси Шабыралиев Дамир, машыктыруучусу Мамбетов Нурлан. Анда эмесе 2-номер Ратбек уулу Норус, 1-номер Ратбек уулу Норус, команданын капитаны, 95-туулган, чапканаты Бүркүт. 2-номер Сүйүналиев Текиш, 1996-туулган, чапканаты Тентек Тору. 3-номер Сүйүналиев Бекмырза, 1998-жылы туулган, чапканаты Полковник. 4-номер Макенов Мирзат, 1987-туулган, чапканаты Жагалмай. 5-номер Абдыжалал уулу Керимбек, 97-туулган, чапканаты Арматура. 6-номер Эркин уулу Олжобай, 1997-туулган, чапканаты Кара Куш. 7-номер Жолчубеков Бактыбек, 95-туулган, чапканаты Көк селек. 8-номер Исмаилов Таба, 95-туулган, чапканаты Макабай. 9-номер Медетбеков Бузу, 89-туулган, чапканаты Айгашка. 10-номер Кенжетаев Талгат, 92-туулган, чапканаты Соңкөл. 11-номер Нурматов Адилет, 98-туулган, чапканаты Кураш. 12-номер Эсен уулу Өмүрбек, 2001-жылы туулган, чапканаты Хан. Мына эки команда. Көк бөрү федерациянын жетекчиси Акималиев Сухраб, команданын жетекчиси Шермадин уулу Ислам, команданын капитаны Ратбек уулу Норус. Мына оюндун биринчи таймдын 4-мүнөтасы жүрүп атат. Эсеп 0-0. Эки команда тең бирдей. Талас район командасына Ботиков Тынчтыктан бир кой. Мына эки команда тең, өзүңүздөр билгендей, мына оюн талаасында өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бүгүн Кудайга шүгүр, мына бардык нерсе өз убагы менен бүтүп, мына буйруса, мына акыркы оюн бул. Билгиребиз, өткөндө караңгыга калып калдык. Талас районунда Райканов атындагы, Райкан Алканов атындагы ат майданында. Жылба, жылбаңлай, жылбаңлай. Отурлачы. Бас. Майрамбек такымга басты, кайра шашып кетти, көтөртүп атат. Майрамбектин такымында Майрамбек күчтүү оюнчулардын бири, өткөрүп берди. Мына, экинчи номери Талас районунан Сагынбек уулу Дастан, 94-жылы туулган, чап канаты Гектар, Долон айыл өкмөтүнүн тургуну, күчтүү оюнчулардын бири, өзүңүздөр билгендей. Мына эки команда каруулуу оюнчулардын бири, өзүңүздөр билгендей. Бул жерден эми, урматтуу көрөрмандар, көк бөрү сүйүүчүлөр, аттын канчалык деңгээлде чучугунун толуктугу, ошол тапталгандыгы оюндун тагдырын чечет. Мындайча айтканда, 70-80%ке чейин ат чечет. Ал эми үстүндөгү, мындайча айтканда, самолет айдаган, вертолет айдаган дейбизби, чабандез тагдырды өзгөртөт. Ошондуктан аттын канчалык деңгээлде тапталгандыгы, чарчабай. Катуу, катуу калдык, катуу. Тийбейт, тийбейт, калыс, калыс бар, калыс бар, калыс бар. Алыс болсо да айтмак, анан түбүндө жүрбөй. Кайра албайт, кайра албайт. Калыс, түбүндө жүр, көрүп атат баш ээлүү. Мына атайын Чүйдөн алдырган, мына федерация алдырган калысты. Ушул жерден тияка бияка тартат деп жемелебиз деп. Урматка кайсы район жеңет, баары бир. Күчтүүбүз жеңсин, мыктысы жеңсин, таза болсун. Эгер биз көк бөрүнү эртеңки күнү, бүрсүгүнкү күнү өстүрөбүз десек, эч качан үй үстөмдүк, чыр чатагы жок, таза оюн көрсөтүш керек. Ошондо ийгиликке жетебиз. 7-минута. Биринчи таймдын 7-минутасы. Ким салды? Сал деген 0-0. 0-0. Мына капитан өткөздү. Өзүңүздөр билгендей, Төлөбеков Эрлан чарчады, өзүңөр көрдүңөр. Мына бир эмес, эки жолу оюн талаасынан тайказанды айланды. Мына бул тактический оюндардын бири. Мына Төлөк Эржан эсепти мына ачты. Оюндун 8-минутасында эсепти ачты. Мына 8-минутасында негизинен түзүлгөн команда ийгиликке жетип, президент, андан кийин президенттин кубогун жолдошу Чаткал жетектеп, Ынтымак деген команда түзүп, башында турган мына легенда бүгүнкү күнү бизде алты жолу Бөрүлүү командасы чемпион болгон. Анда Молдо Муса Ташболотович Коңгайтиев Бөрүлүүгө жетекчилик кылып, демөөрчү болуп, команданы жетектеп, андан кийин Кабылан командасы бир жолу болгон. Кайра Бөрүлүү командасы бир, кайра Бөрүлүү командасы бир жолу болгон. Ошо менен 8 жыл ийгилик көргөн эмеспиз. Аут болуп. Анда эмесе аутка сүрүп салды. Анан 2012-жылы мына Бегалиев келип, ошондон кийин мына ийгиликке жетип, мына ортодо 2-3 жыл катарынан бул жерде, өзүңүздөр билгендей, өзүнүн кулунубуз Мүзүрөтбек, Жылдызбек Мүзүрөтбекович мына өзү жетектеп турду. Мына бүгүнкү күнү Дастан Арчыбекович жетектеп атат. Ошо Дастан Арчыбек жетектегенден кийин дагы кубок бүттү командалар президенттин биздин эгемендүүлүктө. Мына эми Кудай буйруса, Ноорузда, анан 9-майда ийгиликке жетебиз деген ниетибиз бар, тилегибиз бар, тилегибиз бар. Үмүтүбүздү түшпөйлү, эртеңки күнгө Кудай алдында жакшы тилек менен, жакшы маанай менен ийгилик тилеп карайлы. Булак ортодо жекеме жеке, биринчи таймдын 10-минутасы аяктап, 11-минутага кетти. Эсеп 1-0. 8-минутада эсеп ачылган. Биринчи таймдын ортодо Норузбу өткөзүп берди. Ратбек уулу Норуз, мына команданын өзүңүздөр билгендей капитаны, күчтүү оюнчулардын бири. Норуз аватарды иштетет, билесиңер. Ал эми Или Сулуу Кушчубай болсо ахиллести иштетет. Мына Норуздагы ушул Манас районунун тургуну, кулуну, муштуу оюнчулардын бири, Кыргызстан курама командасынын мүчөсү, Талас областынын курама командасынын күчтүү оюнчуларынын бири. Мына Норус ойнотуп атат. Бул жерден эми айтып эле коюш керек, аттын канчалык деңгээлде тапталгандыгы чарчабаса, Норустун колунан келет. Болуп турган кези, ойной турган кези, ийгилик жарата турган кези. Ошондуктан, урматтуу күйөрмандар, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, мына ушул командага туруштук берип, өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүн Муратбек уулу Норус аракетин кылып атат. Бул жерден ачык эле айтыш керек, бул жалгыз оюн колунан эчтеке келбейт. Көк бөрү оюн, өзүңөр билесиңер, командалык оюн. Ошондуктан коргоочулар ачып берип, Норуска шарт түшүш керек. Ошондо Норус ийгилик жаратат. Мына Тагот болуп калды. Жакшы келиңер. Ушу улакчыларга, көк бөрүчүлөргө жана ушу команда жетектегендерге дем берет. Ошондуктан Кудайдан жакшынакай Эсен уулу Өмүрбек ортодо, ага каршы өзүңүздөр билгендей Айдаркан уулу Эрсултан 95-жылкы Гайтун деген бүлүгү менен ортого чыгып аракет кылып атат. Оюн талаасын өзүңүздөр билгендей Эрсултан такымга баскага басты. Ага жабышкан оюнчу 13-минутта аяктап баратат. 2 минут убакыт калды. Мына, урматтуу күйөрмандар, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр. Аут. Тентек Тору деген бүлүгү менен экен. Тентек Тору жакшы оюн көрсөтүп атат. Улак ортодо Эсен уулу Өмүрбек, ага каршы Гайтун менен өзүңүздөр билгендей Айдаркан уулу Эрсултан. Акыркы минута, 45 секунд калды, айтып коеюн. 40 секунд калды биринчи оюн, биринчи тайм бүтөрүнө. Биринчи тайм почти бүттү. Азыр экинчи тайм башталат. 30 секунд калды. Экинчи тайм башталып калды. Улак жерде көрүп атышдар. Эки команда. Команданын капитаны Төлөбеков Эрлан көтөрдү, бирок Гайтун менен өзүңүздөр билгендей Айдаркан уулу Эрсултан карама каршылык көрсөтүп атат. Эки команда экинчи минутта. Зарядка сайганга кичине кыйшаңдап атат. Мына экинчи. Өмүрбек көтөрдү, такымга басты. Аракетин кылып, экинчи тайм буюрса Өмүрбек жогору салат экен, бирок команда жабышып таразды көздөй кетип барышат. Булар таразды көздөй оюн талаасы. Өмүрбек жогору салыш керек. Аут. Бирөөдү коюп кетти. Ал деген аргымакты талаптар. Эсен уулу Өмүрбек эки ат эмес, үч ат жарашат. Болуп турган кезинде, ойной турган кезинде, кеңешчилигин көрсөтө турган кезинде, элди акыл ала турган кези. Эсен уулу Өмүрбек күчтүү оюнчулардын бири, атамдыкка кыйынчылыкка калат. Гайтун менен өзүңүздөр билгендей, жок, дагы талаш. Экинчи номер менен капитан Төлөбеков Эрлан. Кашымбекұлы Нұрбек, Төлеубеков Нұржан, Исмайылбек, Шынымбеков Фархат, Саянбек Эрбол. Эми Манас району курама командасы: капитан Муратбек Норус, экинчи Шамали Бекиш, үчүнчү Шамали Бекмырза, төртүнчү Мартынов Мырза, бешинчи Абдулла Керимбек, алтынчы Бейкенов Олжобай, жетинчи Жолчубеков Бактыбек, сегизинчи Исмаилов Таба, тогузунчу номер Медетбеков Жоку, 10-номер Кенжетаев Талгат, 11-номер Миниматов Адилет, 12-номер Эсен уулу Өмүрбек. Манас районунун такымында өздөрүнүн даярдыгын көрсөтүп турат. Таштап жүрбөйсүң, эй. Аракет кылып, бизге ушул бабалар мурас калтырган ошол оюн үчүн мен колдогум бар оу деп таазим эткен. Сондуктан бабалар бизге калтырган, кыргыз эли, өзүңүздөр билгендей, көчмөн калк болгон, жайлоодон жайлоого, кактыдан кактыга көчүп жүргөнбүз. Ошондо баардык кыргыз алды. Манас районунун Сүйүналиев Бекиш 96-жылкы 9 менен бүгүн жакшы оюн көрсөтүп атат. Жакшы оюн болуш үчүн, өнүгүш үчүн ар бирибиз өзүбүздүн салымыбызды кошушубуз керек. Күйөрмандар, көрүүчүлөр. 8-минутта жүрүп атат. 8-минутта дагы эле баягы 3-номер Айдарбек Султан, ага каршы Манас районунун Тайырша Аратбек Орус команданын капитаны Аратбек Орус такымга басты, бирок жабышып мына жүрүп атат. Алып койду. Султанчик өмүрү алып койду. Байрамбек! Күтүп атат, күтүп атат, күтүп атат. Эмне болду? Бешөө болуп кетти. Бешөө болуп кетти. Чука, чак. Эсте болду, болот. Жаңылатты. Жаңылат. Жак, мудиринде сыякты. Болсо, бер сызыктан чык. Бөлүнчү. Оюн талаасынан чык, бергесин. Кире. Оюн талаасынан чык. 8-номер Башымбек Өмүрбек, 95-жылкы Тайгрен менен күлүгү менен мына. 10-минутта жүрүп атат. Мурунку 1,5 минут убактың бар дагы. Эсте коюлат. Нурбек, Асымбек уулу Нурбек, бул Бекмолдо айыл өкмөтүнүн оюнчусу, келечеги бар, жаңы өсүп келатат. Жаңыдан кошулуп атат район командасына. Тигилер сага чыгабы? Айнарай, токто. Эсте коюлат. 1 минуттан чыгып дагы. Эчтей, алар тигилер сага сен чыкмаксың. Оюн эреже боюнча. Өзүңдү салган. Талас районунда 2 очко болду. Стоять, минута. Минута. Эсеп 2-0. Оюндун 10-минутасында салды. Дагы 5 минутка жакын убакыт калды. 10-минутада. 30 секундум бар. Нурбек, кире. Нурикти бир орто чыгып болочу. Нурматов Адилет, 98-жылкы Краш деген. Жакшы оюн болуп атат. Келген актады. Өзгөчө калыс бир Мусаев Урматка бир кол чаап койгулачы, жердештерим. Туугандарым, мына атайын Бишкектен келип, мына калыс деген кылып атат. Мына ушул калыс деген өтө оор, кыйын кызмат, ошондуктан рахмат, өркүнүн өзүп элге кызмат кылып. Мыйзам чегинде утулган командага калыс эч качан жаккан эмес, жакпайт. Ал эми утулган команда уткан командага жагат. Ошондой. Бирок калыс болсо өтө оор. 13-минутта 2 минут 40 секунд убакыт калды. Оюн бүтөрүнө эсеп 2-0. Даже неме демесин. Молодец, Амир деп бала. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, урматтуу көкбөрү сүйүүчүлөр, азыр биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү орун үчүн байгелерди тапшырабыз. Кетпеңиздер, командалар, көрүңүздөр. Анан так. 14-минутта өттү. Өзүңүздөр билгендей, Рысбеков Майрамбек Каракуш менен, Каракуш менен. Хоппана. 3-0. Каракуш менен. Убакыт бар, убакыт бар, шашпагыла, кетпегиле, убакыт мыйзам чегинде чечейин да. Эртеден бери токтотуп кой, анан кошуп кой деген каяктасыңар, эй? Кошо албайм, токтото албайм, кечиргиле. 1 минут 15 секунд калды. Урмат Алтынмыш кирер 1 минут 15 секунд. Каалагандай оюн талаасында. Нурик, эң чүр. Акыркы минута. Кетти мына акыркы минута, урматтуу көрөрмандар, көкбөрү сүйүүчүлөр. Токтото албайм дейм, болбойт. 50 секунд ойногула, болду. Эреже бар федерацияда. Жок, чалыш керек, оюн эрежеси боюнча. Оюн талаасында жүрүш керек. Озамат оётоңгур, ой, кандайсың сени? Кайбар оётоңгур. Чын айтпасаң билбейт элең. Булар улакта жүрдү да. 30 секунд калды. Команданын жетекчилери биринчи, экинчи, үчүнчү орун үчүн жаштар, биринчи, экинчи, үчүнчү орун, төртүнчү орун үчүн чоңдор дайын тургула. 10 секунд калды. Урмат. 10 секунд калды. Кет. 5 секунд. Стоп! Молодец. Сен айтпасаң утпайт эле. 3-0 эсебинде Талас районунун курама командасы Манас районун жеңишке жетти. Кана, командалар, тезирээк тизиле калгыла. Сүйлөп азыр өткөзүп коелу. Азамат тактайын берип калды. Эчтеке эмес, эй, самый главный өзүң аман бол. Эчтеке эмес. Эй, өңдөш, өзүң аман бол. Эй, кичине арыкта бирөө алда. Телевизорго батпайт алла, камерага батпай калыптыр бетиңе. Керек, арыкташ керек, укам. Аска турабы? Талас району биринчи орунга. Акырыны. Алды биринчи орунду. Азыр сыйлоо аз эми болгон турат.